Чыгыш Таймаш спортунун башаты болгон каратедо Шотокан ВКФ боюнча Борбор Азия мамлекеттеринин болочоктогу жаш спортчулары катышкан Navai Open эл аралык турнирінде Жалал-Абад шаарындагы балдар өспүрүмдөр спорттук мектебинин жаш атлеттери жалпы командалык эсепте баш байгени жеңип алышты. Тагыраак айтканда облус Борборунан барган спортчулар 6-1, 2-2 жана 2-3 орунду багындырышты. Өзбек Республикасында өткөн чоң эл аралык турнирге спортчуларды Жалал-Абад облустук каратедо Шотокан Федерациясынын аткаруучу директору Каракурдун экинчи данын ээси Бакыт Рахман уулу жетектеп барды. 2024 жыл башталышы менен эле ушул шаардык спорт бөлүмүнүн жардамы менен ушул жерде 34 балага окутуу машыгуу сборун өткөзүп, быйылкы жылды баштадык. Бул окутуу машыгуу сбору ушул алдыда келе айткан турнирлерге даярдык көрдүк. Кудай кааласа мына жаш балдарыбызды Çolpan Atı'da Serenanya'ya park geldik. Bunu kadet, juniorlar, Özbekistan'a, Navai şaharına meldeşke park geldik. Hazırkı baştalış iyilikleriniz jakşı kudak alasa. Eme aprel ayında şol Bulgariya'da ötürülen juniorluk çempionatka dayardık körüp atabız. Kudaa buyurup Allah nasip kılıp kalsa şol jaktarga barıp dagı iyilik jasaybız degen hareketleriniz bar. Жаштар арасында Азиянын чемпиону, дүйнөлүк чемпионаттын коло медалынын ээси Нурмухамет Турсунов жана кыздар арасында каратедо Шотокан боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону Амина Осмоналиева бул ирет эл аралык турнирдин жеңүүчүлөрү болушту. 11 жылдан бери машык атам. Дүйнө чемпионатында 3-чү орун алгам, Азиянын чемпион болгом. Анан Прага шаарына баргам, Чехияга. Ошокто качып келдим дүйнө чемпионатына. Казакстанга барган, Өзбекстан чемпиону, Казакстан чемпиону, Кыргызстан чемпиону болгон. Мен өзү кичинемден спортко кызыгат болчум. Анан ушу каратени тандадым. Анан жок эч кандай кыйынчылык жок мага. Жакшы эле. Ошо элдеш жакшы эле өттү. Ошо Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан, ошо Кыргызстандан да бардык. Анан ошо кыйындары ошо Казакстанго дейм. Жалал-Абад шаардык балдар өспүрүмдөр спорттук мектебинин жаш спортчулары Жалал-Абад облустук балдар чыгармачылык үйүндө машыгууларды өткөрүшөт. Белгилеп кетчү жагдай, болочоктогу каратедо Шотокандын жаш чеберлери азыркы учурда апрель айынын 12-13 Болгария өлкөсүнүн Варна шаарында өтүүчү дүйнөлүк чемпионатка даярдыктарды көрүшүүдө. Мамат Кадыр Маматалиев, Бурханбек Матов, Жалал-Абад шаары.